Саламатсыңарбы? Тема: тактама, справка. Иш кагаздары экиге бөлүнөт. Биринчи расмий, экинчи расмий эмес иш кагаздары. Тактама расмий эмес иш кагаздарына кирет. Дептерибизди алып жазып коебуз. Тактама, справка. Тактама кызматкердин, окуучунун окуусу же иштеген кызматы тууралуу талап кылынган же жерге сунуш кылуу үчүн жазылат. Мекеменин аталышы тактама талап кылынган адамдын аты-жөнү толук жазылат. Анын иштегендиги же окугандыгы тууралуу толук маалымат берилет.